Саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, назарыңыздарда ракурс уктуруусу, микрофондо Айнагүл Мукамбетова. Кадырман радио угармандар, бүгүнкү ракурс уктуруусун студияда коноктор менен тааныштырып өтөйүн. Кыргызстанга белгилүү көп жылдардан бери ишмердүүлүгүн арттырып келаткан сезим кризистик борборунун жетекчиси психолог Бүбүсара Рыскулова эже студияда мейманда. Ошондой эле жогорку сотко караштуу сот департаментинин сот аткаруучулары кызматтык бөлүмдөрүнүн иш аракеттерин көзөмөлдөө бөлүмүнүн башчысы Байыш Садиров студияда конокто. Биз бүгүн урматтуу Манас радиосунун угармандары турусунун жүрүшүндө алимент жоопкерчилиги тууралуу сөз козгогон турабыз. Андыктан биз менен байланышта болгула 0553 00 102 9 WhatsApp номерине суроо узатсаңыздар, биз студиянын конокторуна силерге кызыктырган суроого жооп беребиз деген ишенчтемин. Андыктан ракурс уктуруусу менен бирге болуңуздар. Кадырман радио угармандар, уктуруунун башында белгилеп өткөндөй, биз бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө Кыргызстанда соңку күндөрү актуалдуу болуп жаткан, анын үстүнө коомдук талкууга коюлуп жаткан алимент маселеси тууралуу сөз кылабыз. Алимент жоопкерчилиги тууралуу анда биз улуулашып баштайлы. Бүбүсара эже, сизге сөз берейин. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда алимент алууда кайсы атуулдарыбыз көбүрөөк баягы жабыркап жатат? Саламатсыңарбы, урматтуу радиоучулар. Эми жабыркаган биринчи иретте балдар жабыркап атат, үй бүлө жабыркап атат. Бул законду ушу талкууга койгон, алып чыккан ушу тиги эл өкүлүнө ыраазычылык билдирип кетейин деп атам. Эми ушундай да бул бышып жеткен болчу да. Көптөн бери Россияда көп, мына бир 5-6 жыл болду бул закон кабыл алынган. Бизге дагы ушул керек болуп атат да. Биз эми биздин уюмубузга бир тиги 40-50 дебейин 30-40% ушул көйгөйлүү маселе боюнча кайрылышат да. Мен ойлойм, азыр дагы тиги убактыбыз бар, дагы талкууга алабыз. Муну бир катаалдаш керек да, законду мындай эле бир жумшак кылбай убактылуу болот, элдер көнгөнчө мына законду эмне үчүн аткарылбай атат? Мурунда эле закондор бар, алиментти сот менен чечилгенде төлөш керек, жоопкерчилик жок болуп атат. Мен ойлойм, дагы суроолор болсо жооп беребиз. Рахмат ушу радиого чакырып, талкууга аралаштырып мындай мүмкүнчүлүк бергениңерге. Туура айтасыз, мен да сиз айткан сөзүңүзгө кошулам. Урматтуу угармандар, эсиңиздерге салып өтөйүн, бүгүн биз ракурс уктуруусунун жүрүшүндө алимент жоопкерчилиги тууралуу сөз кылабыз. Негизи эле алимент төлөөдөн качкандардын аты жөнүн интернетке жарыялоо бүгүнкү күндө сунушталып жатат. Бул канчалык өзүнүн жакшы таасирлерин берет, канчалык эффективдүү болот? Буга тиешелүү мыйзам долбоор бүгүнкү күндө коомдук талкууга коюлуп жатат. Анда биз сот департаментинин өкүлү Байыш Садиров, сизге сөз берели. Байыш агай, айтыңыз, бүгүнкү күндө Бишкек шаары боюнча же жалпы эле азын улак статистикага токтолуп өтсөңүз, кандай болуп жатат? Ушу Кыргызстанда алимент алуучулар көппү? Негизи алиментке бергендер жылдан жылга өшүп атабы? Бизде калктын категориясы кандай жашоо сүрүп жатат бүгүнкү күндө? Рахмат. Саламатсыңарбы, урматтуу радио угармандар. Ушу учурда пайдаланып Манас радиосунун жамаатына учурдагы эң бир олуттуу маселе болгон алимент төлөө маселесин көтөрүп жатканыңарга силерге ыраазычылык билдирип кетелик. Алимент маселеси өтө көйгөйлүү болуп турат азыркы убакта. Азыркы убакта ажырашкандардын саны жылдан жылга өскөнүнө байланыштуу алиментти алимент төлөгөндөрдүн саны дагы өсүп жатат да. Мисалга ала турган болсок, 2016 жылы сот аткаруучулардын көзөмөлүндө 9 айдын жыйынтыгы боюнча айтып кетейин мен. 9 айдын жыйынтыгы боюнча 33 000 аткаруу документи аткарылган, 33 000 алимент чыкты болуп эсептелет да бул. 2017 жылы бул көрсөткүч 38 500 аткаруу документине жеткен. Мындай айтканда 5 500 аткаруу баракты көбөйгөн да 2017 жылы. Демек өсүп атат сан. Алимент төлөөчүлөр
чындыгында көбөйүп атабы? Көбөйүп атат, бешенбиз. Бул эми байыш бул сотко жеткендер да 33 миң анан 38 миң. Ошонун ичинен ким канча киши 100% балдарга алимент төлөп атат деген бир эме маалымат бар ба? Бизде маалымат 33 миңден анан 38 миңден. Бизде маалымат деген мындай да 37 мисалы үчүн 38 миң аткаруу бараг буюлку 9 айдын ичинде келип түшкөн болсо, азыр аткарууда 30 500 эмес турат, аткаруу өндүрүшүндө турат. Өндүрүшүндө турат. Бул соттун чечиминин негизинде уже болгон. Өндүрүшүндө канча убакыт бар? Эми балдарга алимент төлөбөсө, каржысы жок болсо алар тамак ичиш керек да, жашаш керек. Анан 17 жылда 1-2 айдын ичинде 33-чү 16 жыл 33 аткаруу бараг силерге келиптир. Ошонун канча сот аткаруучулар канча үй бүлөгө, канча балдарга ошону өндүрүп бердиңер? Мындай болсо эсептепте бул деген алимент боюнча жашы жеткенге чейин өндүрүлөт да. Бул жылдан жылга өтүп турат. Например, 33 миң аткарууда болсо 16 жылы. 17 жылы деген азыр аткарууда 30 миңдей турат. Общий келип түшкөндө мунун ичинен кайтарылгандары бар, жарашып кеткендери бар, алар алименттерин өздөрү кайтарып алышат да, алимент бараптарын. Жок, ошо менин суроом болуп атат да, канча киши ушул алимент аркылуу балдарга тиги каржылык төлөп жардам берип атат? Ушу канча 33 миңден 16 жылдык 17 албай эле коелу. Эми түшүндө бул көйгөйлүү маселе, менде дагы суроолор бар да. Көйгөйлүү маселе алимент маселеси, конечно. Мен сизге мындай деп түшүндүрүп кетсем, 17 жылкы алайынчы, 9 айдын ичинде 17 жылда 38 миң алимент өндүрүү боюнча аткаруу документи болгон. Мунун ичинен бухгалтериядан төлөшөт. Муну деген так маалымат ар бири бияка кетип деп туруп азырайда бухгалтерия боюнча. А канчасы төлөп атат, канчасы төлөбөй качып жүрөт? Андай маалымат жок. Андай маалымат эми үстүрт мындай маалымат бар да. Мисалы үчүн 2000 бул жерде эме боюнча сот тарабынан издөө жарыялагандар бар. Алар качып кеткендер, алимент төлөбөй таптакырда качып жүргөндөр 2300 адамга издөө жарыялаган сот аркылуу. Бүгүнкү күндө бул соңку маалымат да. Анан анын ичинен төлөбөй жүргөндөргө сот аткаруучулар тарабынан 422 статьянын негизинде административдик кодекстин сотко өткөрүлгөн сунуштары бар, төлөбөй атат, иш козгоп бергиле деген. Прокуратура органдарына кайрылабыз, ички иштер бөлүмүнө кайрылабыз иш козгоочунун. Ошол жана сотко берип прокуратурага кайрылганда ошол иш козголуп канча адамга ушу балдарыңды баккан жоксуң, алиментти төлөгөн жоксуң деп туруп канча бир адамга ушундай бир прецедент болдубу? Бир иш козголуп туруп ушул төлөбөгөн качып кеткенди издөө жүргүзүп атасыңар, бирок ушу Бишкектин ичинде бул жоопкерчиликке тартылдыбы? Бүгүнкү отуруубуздун темасы дагы ушу алимент жоопкерчилиги болуп жатканга байланыштуу. Бүбүсара эженин суроосуна мен да түшүнүп жатам. Карапайым айылда турган тургун деле бүгүнкү күндө ушу сот аткаруучулардын иши бир жагдай, бирок ошо балдарына алимент ала албай жүргөн адамдардын саны арбып жатпайбы? Бул көрүнүп турган эле маселе. Анан ошону мыйзам жүзүндө өндүрүп алууга дагы эчендеген убакыт, айлар, жылдар кетип, анан аны өндүрүүнүн деле эч кажети жок болуп чыгып келип атат да кээ бир учурлардачы. Ушул жаатта сиз айтсаңыз, ушул тармакта иштеген адис катары мыйзамдар, жетиштүү механизмдери жокпу бүгүнкү күндө Кыргызстанда алимент өндүрүүнүн? Эми азыр алимент карыздарын кыянаттык менен төлөбөй жүргөн жарандарга, карызкорлорго дейинчи, карызкорлорго соттук аткаруучулар тарабынан жогоруда айтып өттүм, прокуратура органдарына, ички иштер бөлүмдөрүнө жөнөтүлөт деп. Мен 9 айдын ичинде айтып берген болсом 220 ашык сунуш киргизилген прокуратуранын ордуна жана ички иштер бөлүмүнө. Анын ичинен 33 иш боюнча ички иштер бөлүмдөр прокуратура органдарына жана 188 иш ички иштер бөлүмүнө жөнөтүлгөн иш козгоо үчүн. Ошонун ичинен 2-3-4 иш козголдубу? Азыр мына тиги биздин элдер угуп атат, мына силер аракет кылып атасыңар, бирок прокуратура же болбосо ички иште тиги
органдары кайдыгерлик болуп атат. Же силердин кайдыгериңерби, же прокуратуранын кайдыгерлиги. Бул мына аябай көйгөйлүү маселе, бул жалаң эле эненики эмес, бул балдардын тагдыры болуп атат. Ошондо балким мына биздин жарандар прокуратурага кайрылат. Силер айтсаңар, мына прокуратура мына 220 сунуш киргиздик, ошонун ичинен мына 80%ү канчасы прокуратура унчукпай атат, издебей атат. Же силерде полномочияңар жок болуп атабы, сунуш киргизип коюп, андан кийин мониторинг жасайсыңарбы, канча убакыт болуп атат, ушуну бир тактап алсак. Демек сот чечимдеринин аткарылышы канчалык болуп атат? Сот чечимдери менен азыркы ушул суроо боюнча унутуп кетип кетти элем, жана айтпадымбы, прокуратура органдарына ички иштер бөлүмдөрүнө киргизилген депчи. Ошонун ичинен мен 9 айда мен статистика бар азыр. Айтып кетейин. Так, прокуратура органдарына 25 иш боюнча жиберилди. 14 иш боюнча жана жиберилген иштердин 14 иши боюнча иш козголгон, возбуждение болгон деп айтылат. Аягына чыкты, козголду беле же жок? Козголуп, булар сот тарабына өткөрүлөт. Соттон анан ал жактан возбуждение отказано деп, отказано деген жактары бар. 32 иш боюнча сот тарабынан отказ берилген. Эмне үчүн? Ой. Ички иштер бөлүмүнүн тарабынан. Алименттин балдарга кереги жок деп отказ берди. Эми бул жерде алардын ишин мен баа бере албайм, алардын ишин. Алардын өзүнөн сурап көрүш керек. Жок, эми сот аткаруучу болгондон кийин силердин өзүңөрдүн вазифаңарда алиментти аягына чыгарып бериш үчүн да силер алардын эмесин жооп бербейсиңер. А бирок бербесеңер дагы мына ички иштер министрлиги 32'ни жаап койду деп туруп, анан кийин баары бир эмне үчүн жаап койду? Силерге полномочия берилген да, сот аткаруучу, соттун чечими болгон, алимент кесилген. Анан ошону эми сиз жакында эле иштеп атырсыз, мен түшүнүп атам. Бирок ошентсе да кийинкиге ушуну бир азыркы тил менен айтканда мониторинг жасаш керек да. Силер сот аткаруучу, соттун чечимин аткаруучу уюм катары. Туура айтасыз, Бүбүсара эженин айткандары да жөөлүү. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, биз ракурс уктуруусунун жүрүшүндө бүгүн сезим кризистик борборунун жетекчиси психолог Бүбүсара эже менен ошондой эле сот департаментинин ушул биз маселе бул оору сыяктуу эле нерсе болуп атпайбы? Адам ооруп атканда барып баардык укугун кошо талашып медициналык мекемелерде чуркап жүрө албайт экен тилекке каршычы. Адам өзүнүн шарты ошондой болгон сыяктуу эле. Мисалы алимент өндүрүүгө келгенде дагы 4 баласы менен башка жагдайда психологиялык абалы кыйын болуп турганда ошондой укуктук негиздерин билбей калат экен адамдар көп эмесе. Ушул жаатта бир түшүндүрүү, жардам көрсөтүү, кеңеш берүү жаатында эмне иштер жасалып жатат? Сиз кандай пикирдесиз? Азыр эми мамлекеттик деңгээлде мына жарыяда берип атат, юстиция министрлиги жер жерлерде консультативдик пункт ачылып туруп, жанагындай укуктук жактан мындай маалымат берип атат да. Ушул жактан дагы үй бүлөгө өзүнүн укугун билгенге, азыр мен айтып кеткен бала төрөлгөндөн кийин баланын тагдырын, баланын укугун коргогонго мүмкүнчүлүк бар да. Анан бул жерден кыйынчылык болуп атат. Мына жер жерлерде жанагынтип сотко бергенде кичине мындай бир билими аз болуп калып, адвокат алганга жана качып кеткен адамдар мына жанагындай талак деп коюп эле балдарын тыштап туруп эле чет мамлекетке кетип калып атышат да. Анан сот биздин тажрыйбабыз боюнча сот аткаруучулар өздөрүңөр таап келиңер, биз каяктан табабыз дейт да. Анан эгерде ушул жаңы законго таможнийда чет мамлекетке чыгып кетпегендей кылып туруп ошону киргизсе да, жөн эле тиги водитель жанагы анан кийин тиги мергенчиликке чыкпасын деген, мейли туура элдин баары эле мергенчи болуп кеткен жок, бирок чет мамлекетке чыгып кеткенде мына сот аткаруучуларга дагы ошол үй бүлөгө да кыйын болуп атат. Бизде сот аткаруучулар айтат, мына азыр бүгүн эле бизге келгендер бар да, өзүңөр таап келиңер деп тур. Ал байкуш 3-4 баласы менен каяктан табат, ал болсо куйругун түйүп алып туруп кош деп кетип калды да. Анан ошон үчүн балдардын тагдыры, балдардын укугу, үй бүлөнүн укугу кыйын болуп атат. Ушул азыр талкуу жүрүп атыптыр, мен дагы кайрылып кетет элем. Силер дагы тиги айтсаңар, ушул таможнийдан жанагы поезд жолдонбу, самолеттонбу, кайсы жерде ушундай таможний болсо сүрөттөрүн тиги жанагы интернетке
элдин баарына карабайт экен, ал деле туура сүрөттү сала берсин. Бирок ошо чет мамлекетке чыгып кетпегендей кылып, анан кийин Россия менен, Казакстан менен, Таджикстан, Өзбекстан менен биздин мамлекет бир мындай алакасы бар да. Анан ошолорго эгерде бизде мына азыр тиги Казакстан бирөө Казакстандын жараны бирөө биздики анан балдар да кыйналып атат, алимент эмес балдарын тартып алып коюп атат. Ушу жана тиги эл аралык алкагында силерде мүмкүнчүлүк болсо да, эгерде андай вазифаңар жок болсо, ошо законго киргизип туруп, тиги Россияда деле сот аткаруучулар бар. Ошол аркылуу жардам берсеңер аябай жакшы болмок. Ар бирибиз Кыргызстандын атуулуу катары ушул коомдук талкууга активдүү катышыбыз керек сөзсүз түрдө. Анан сиз баягы сот департаментинин өкүлү катары Байыш мырза айтсаңыз, чындыгында ушул мыйзам долбоорунун демилгечиси ким? Биз кандай салымдарды кошо алабыз? Бүбүс арай же жогоруда айткандай көпчүлүк учурда автоунаасы менен жан багып ошонун арты менен алимент төлөйүн дегендердин укугун чектеп салабызбы? Мисалы авто айдабасын деген мергенчиликке барып аткан эркек мырзалар деле эмес, азыркы күндө айтсаңыз, бул угармандардан да суроо келип түшүптүр, аялдар канчалык түрдө алимент төлөгөндөр бар дейт, ушул статистика барбы? Аялдар төлөгөн алименттер боюнча бизде статистика жок, общий эле жалпысынан эле кетет, карызкор деп, карызкор баланча айып өткөн. Бирок аялдар эркектерге караганда жоопкерчиликтүү. Эми практика кандай көрсөтүп атат? Ар кандай болуп, себеп дегенде мындай болуп калды деп ойлосок болот да. Мисалы үчүн алимент төлөбөгөн үчүн сотко берип, ошол сот аркылуу өндүрүлүп атат да, сот аркылуу өндүрүлсүн деп. Ал ушу кичине болсо дагы ушу эмеден алимент төлөөдөн өзүнүн милдет граждандык милдеттеринен качкандыгы үчүн анан сотко берип. Мен ойлойм, бул республикабызда мындай эмелер көп эле болуш керек. Өзү бирок так маалыматтар жок. Айымдар өзүлөрү төлөп жүргөндөр деле. А так берки мыйзам долбоору тууралуу айтсаңыз. Гүлжан эженин эмесин боюнча айта кетсем, чектөө боюнча, убактылуу чектөө боюнча. Бул чектөө коюу мурдатан эле коюлуп келген. Мурдагы законубузда деле, азыркы законубузда деле бар. Минимальный төлөй турган если иштебей турган болсо, ошо кайсы жерде аткарылып аткан болсо, аткаруу барабы. Ошол жердин региондун стат комитетинен справка алышат орточо эмгек акы тууралуу. Ошонун негизинде анан кийин чегерилет. Бирден төрт бөлүгү болсо, бирден төрт бөлүгү ошол бир балага, бир балага, эки балага деп соответствует. Эч жерде иштебеген адамдарга деле. Иштебеген адамдардан. Эми урматтуу окурмандар, эч жерде иштебесе дагы бул өзүнүн жанын багып атат да. Ал баланы багыш керек. Эгерде жанагындай бомж болуп таптакыр эчтекеге жарабай калса, сотко берип туруп ата энелик макамдан ажыратыш керек да. Кийин бала чоңойгондон кийин тиги баладан алимент сурашы мүмкүн да. Ошон үчүн таптакыр жарабай калган ата энеге сот менен ата энелик макамдан ажыратыш керек да. Айтмакчы, ушул багытта да сурообуз бар экен, ата энелерге алимент төлөбөгөн балдардын учурлары барбы дейт бүгүнкү күндө? Албетте, ата энелери дагы алиментке берген учурлары бар. Алар деле көп бербейт. Ошол эле закон негизинде төлөшөт. Эми ата энеге бизде кыргыздар көп бербейт, бирок мындай карасаңар карылар үйүндө канча кыргыздар карылар жашап атат. Ошол эметсе дагы кой айланайын, мен эптеп күнүм аз калды, балдарыма мен жалакам тийбесин деп туруп балдардын атын да айтпайбыз, эми иштеп көрүп атабыз. Кыйналган ата энелер деле бар, бирок эми каала айткан ушуну карасаңар уят деген болот. Бизде качан ушундай эле? Бизге бөлүнгөн убакытта жыйынтыкталып тартат. Бүбүс арай эже жогоруда айткандай, чындыгында кийин ата энеси кайра доого чыкпай баласын чындыгында эле укуктук негизде төлөй албаган болсо ата эне, анда ошол укугунан ажырасын, эртеңки күнү кайра баласына доо кылбасын. Ал баланын өсүп өнүп чоңоюп келатат, аны мамлекет камкордук алсын, мамлекеттик ошо бөлүнүүчү жөлөк пулду алгыдай болсун бала, туурабы? Себеби жылдар өтүп эле ошол сот өндүрүмүндө жүрүп эле бала чоңоюп кетип атат, билинбей эле. Анан бир акыркы бир жылында төлөбөй, анан кийин доого чыгып атат кайра ата энелер. Андай учурлар да болуп жатат Кыргызстанда. Сизге ыраазычылык билдиребиз, Бүбүс арай эже, сизге дагы Байыш агай.
Биз мындан ары дагы ушу алимент маселесин угармандарыбызга түшүндүрүп, эң биринчи кезекте атуулдарыбыз укуктук сабаттуулугу болуш керек. Ошол жаатта биз аракеттерди көрүшүбүз керек. Биз ооруп калганда доктурга кайрылган сыяктуу эле баягы ошол мүшкүл иш башыбызга түшкөндө эмне кыларыбызды билбей анан кайрылып атабыз да. Биз укуктук сабаттуулугубузду арттыруубуз керек деген пикирдемин. Сиздерге дагы эркин микрофон, эгер айтылбай калган сөздөрүңүздөр бар болсо угармандарыбызга айтып өтүңүз. Бүбүсара эже сизге. Эми бул кичине кечигип да калды. Мен ойлойм ушул тиги законду кабыл алыш керек. Каталдатыш керек. Бул болсо ушу биздин келечегибиз жанагындай каржысыз кыйналып калган балдардын укугу. Ошон үчүн депутаттар дагы биздин эл дагы ушуну колдоп берет деп ойлойм. Мунунда дагы каталдатыш керек. Сизге байыша. Мен азыркы убактагы алимент карызкорлорду айтып кетер элем. Соттун чечимдерин так аткарып, мыйзамдын чегинде аткарып, мыйзамга баш ийип, өз убагында алименттерин төлөп турса, бүт баарына жакшы болот эле деп ойлойм. Өзүнө дагы жакшы, анын балдарына дагы жакшы болмок. Туура айтасыз, ушу айтылган студиядагы жакшы тилектер аткарылсын деген жакшы ой менен, пикир менен бүгүнкү ракурс уктуруусун жыйынтыктайм. Урматтуу угармандар, бүгүн студияда конокто сот департаментинин өкүлү Байыш Садиров жана сезим кризистик борборунун жетекчиси психолог Бүбүсара Рыскулова эжекебиз болду. Биз мындан ары дагы ушу алимент маселеси болобу атуулдарыбыздын көйгөйлүк маселелерин ракурс уктуруусунан чагылдырып турмакчыбыз. Сак саламатта туруңуздар.